Бишкек шаарынын негизги көчөлөрүндө жайгашкан жогорку чыңалуудагы электр тогу өтүүчү жайларда көчөттөрдү бак-дарактарды сатып алектенгендерге карата экологиялык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясы рейд өткөрдү. Иш-чаранын жүрүшүндө инспекторлор сатуучуларга электр тогу бар жайда соода кылуу кооптуу экенин айтып, түшүндүрүү иштерин жүргүзүштү. Чорпанатинская. Там разрешение дали бы, да. Там было с нами согласовано. Мы взяли на место. Кто там просил? Часть земля это. Мы не просили, это нам мэрия предложила. Мы поехали, посмотрели, да. Добро дали. Дали добро Ну, мы давать, туда да. А не сюда согласились. добро мы не А, давали. не согласились, Не да? согласились. Ну, Это там получается, большая территория. не, получается, это место частная территория. Это частная территория. Какая частная? Вот это долгосрочная частная территория. Чья? Узнавайте. Жо, частная болбойт, бул жерде мына Не, частная, это не частная. Не, по бумагам это частная территория. Вот хозяин приезжает. Это частная Жок, территория. ошол жерде частный магазин, Хозяин башка дали нам төлөп атасыңар. фамилию? Я не знаю. Ну, кто Налог хозяин? төлөп атасызбы? Жерге Жоқ, турган патентке налогы төлөтөм. Жоқ, патент асып. Жерге. Жоқ, мэрияның рұқсаты бар. Нам мэрия приехала, установила весь освещение специально в эту сторону. Видите? А вот эти 6 рекламные это. И рекламные щиты они мэрия установила. установила. Установили. Есть удостоверение. Вот. Муниципальная администрация мэрии города Бишкек по Октябрьскому административному району. Удостоверение участника выездной ярмарки. Медерева, Шабданбатыр. Вот Медерева, Шабданбатыр, главой. Можно такое фотографировать? Да. Вот, со сроком до 30 апреля. Глава Айтмамбетова. Чуть-чуть подскажи. Глава кто? Да. И разрешение мэрии есть, токтом, постановление вышло. Ошол токтом жок го. Это мэрия. Ладно, Не, у нас нет. Маалыматка ылайык сатуучуларга айрым учурларда жергиликтүү бийлик тарабынан мыйзамсыз уруксат берилген фактылар дагы бар. Бүгүнкү күнү экологиялык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясы тийиштүү документтерди кайтарып алуу боюнча атайын органдарга кат жөнөтүү иштери жүрүп жатканын кошумчалашты. Мамлекеттик энергетикалык коопсуздукту көзөмөлдөөчү инспекторлору бүгүн атайын рейд жүргүзүп, түшүндүрүү иштерин жүргүздү да. Электр энергиясы өтүүчү жерлерде курулуш жүргүзүп алганбы, же болбосо жанагындай соода жайларын тургузуп алганбы, же болбосо ошондой балаты көчөттөрдү сатып аткан жарандарга биз тыюу салып атабыз. Албетте бул уруксатты кээ бир учурларда жергиликтүү бийликтер тарабынан дагы мыйзамсыз берилип калган учурлар болуп атат. Бирок жанагы мыйзамсыз берилип калган тийиштүү документтерди кайтарып алуу боюнча дагы биз тийиштүү органдарга кат жөнөтүүдөбүз.